деп ат Иисусқа бир киши басып келеле айтты. Быяндыр өдүчү, жакшы нене цимиргүлдү жүрүм аларым. Иисус тезе ого айтты. Мени не быянду дейдиң? Кем де быянду эмес, жаңыз Кудай быянду. Үргүлдү жүрүмге кирейин дезең, жакылталарды бүтүрүп тур. Кандай жакылталарды? Деп ол сурады. Иисус айтты. Бу мындай, кижи өлтүрбө, чайдам кылынба, ууру этпе, төгүндөп керелебе, ата энеңди топ жүр, база боюңду сүйгөңдөй жугуңду сүйүп жүр. Мунун он чозун жаштан ала бүдүрүп жадым. Деп уул каруу жандырды. Мега база не жетпей жат? Доло кемди болоюн десең, барып жөөжөңдү сатып ийеле түрөңүлөргө үлеп бер. Ол душта теңириде эрженелүү болоруң. Анан келип мени ичи бар. Деп Иисус айтты. Уул муну угала жөөжөсү көп болгон үчүн конукчулду жүрө берди. Иисус тезе үрөнчүктөрүнө айтты. Чынын айтадым силерге. Бай кижиге теңири каандыгына кирерге күч. Аз айтадым силерге. Бай кижиге Кудайдын каандыгына кирериниң төөгө ийне үйдүнөн өдөргө жеңил. Муну угала үрөнчүктөр алаң кайкашып айттылар. Андый болсо кем аргадалар аргалуу? Иисус олор жар көрүп айтты. Улус муну эдип болбос. Кудайдын дезе эдип болбосу жок. Айдар да Петр каруу жандырды. Бат бастыра жөөжөбүздү таштап сенине кожо бардыбыз. Бу үчүн бизге не болор? Иисус тезе олорго айтты. Чынын айтадым силерге. Кижи уулу боюнун магынын ширезине отуруп алса, силер да тирилгендер, мени эле кожо жүргөндөр. Израилдин 12 уугун жаргыларга, 12 ширеге отуруп аларар. Кем киши айлы журттун, эмезе ага карындашын, эмезе эже сыйынын, эмезе адазын, эмезе энезин, эмезе үйүн, эмезе бала бархазын, эмезе кыразын меге болуп таштаса, онузунан чүз артык алар, үргүлдү жүрүмдү энчиленер. Же баштапкы болгон көп улус калганчы болор, калганчы болуп жүргөндөр баштапкы болор.